Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандозтор! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомаз Зулпуев айылдык аймагынын Ата-Мерек айылынан, Үч Бай кафесинин жанынан, Кудурет таксырдын үйүнөн салам айтабыз. Кудурет таксырдан экраныңыздарда көрүп турган бир келишкен кара байыр менен жакшы өспүрүмдөр сатылат экен. Маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, туугандар. Кандай ат болду, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Таксыр маалыматты берет. Атты байкаңыздар, кабактарыны, мүчөлөрүнү. Бир келишкен ат сатууга чыгат экен. Эми кенен маалыматына бирге болобуз. Таксыр, ассалому алейкум. Келдик, ден соолук жакшыбы? Ассалому алейкум. Саламат, иштер жакшыбы, Кудурет? Шүгүр, азыр. Иштер жакшыбы? Аттын зору чыгат окшойт, буюрса. Аттын, ака, башынын удары чыгат. Баягы кара байырдын тазасы деген, э? Ооба. Ака, эстесеңиз, муну 10 күн, 15 күн тарттык да. Муну тарткан элек. Онда азыр эми ошодон бери эми айтайын десең, сөз көп. Адаттагыдай, ассалому алейкум, жалпы көрөрмандар, кошуна өлкөлөр, амансыздарбы? Бул атты, ака, 15 күн мурун чыгардык да. Кокондон Дилмуратжан деген бир киши алган эди. 5000. Кокондон. Ачык жарык эл менен ачык жарык сүйлөшөбүз. 5000 долларга береке болгон. Мына, телефондо запистары, ол кишинин сүрөттөрү, баары жогу турат. Анан ана эртең чыгарам, бүрсү күн чыгарам, эртең кийин чыгарам деп, кыскасы, Убакыт өтүп кетти. 10 күн убакыт өтүп кетти. Анан ошол бойдон түгү телефонду албай койду. Ошого анан мына кошуна өлкөлөр, өзбекстандыктар, жалпыңыздар, эми беш кол барабар эмес, жаман көрбөсүн башкалар. Эми онун ичинде Кыргызстанда дагы бар, Өзбекстанда дагы бар, Тажикстан, любой жерде андай адамдар болот экен негизи. Ошого айтпайын десем, бою калды, ака, ачыгы. Дилмуратжан ака, сиз көрүп атсаңыз, ондай соода кылбаң, ака. Башка бирөөлөрдүн соодасын эми монтип бузбаң, ака. Бул Алла Таалачы бул жылкынычы пешенесине жакшылык жазып койгон. Сиз албасаңыз, башкасы бирөө алып неме болуп кетет. Бул атка келсек, ака, аттын эч жеринде айыбы жок. Ат ударат. Кудай кааласа, айттым го өткөндө, Ударат. гарантиясы менен депчи. Каерге барса ham возврат менен, гарантиясы менен берем мына атты. Гарантиясы менен. Гарантиясы менен берем. Ат өтө такшалып койгон ат, өтө күчтүү ат. Эми мындай бир жансыл маалыматты берели. Аттын жашы канчада, жашына? Аттын жашы 7ге толду. 7 жашар. 7 жашар. Бою канча? Бою, ака, 1,60 плюс, 60. 60 колчу болот. Бирок көп эле катта ат эмес, бирок көчтү, баары көчтү. Көчтүргөн да баягындай. Ооба. Туяктары таза, а? Туяктары полный таза, ака, жеген ичкени. Анан оокатта айгарын десе көбү тааныйт. Ширам, ака. Куттары, ширамдар бар экен, а? Айгарын эми мына ушу гардычын айгарынбы? Ооба, анан мүнөзү, ака, мына мүнөзү сапсым жоош. Колго жоош. Колго жоош. Бирок мингенде, мына палбан өзү айтып берет, мингенде бөлөк нерсе. Мингенде бөлөк. Ооба. Өтө баягындай калың жылкы экен да, жаныбар, а? Кабактарды караң, ака, көздөр, кеннени караң, машалла. Кудай кааласа. Породасы карабайыр. Парада таза өзү кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Ооба. А, эми чабандаз, кичине бастырып койчу мына аттын. Аркасы кандай? Серьезныйлыгын көрүңүздөр. Өтө баягындай серьезный ат экен, а, жаныбар? Серьезный ат, ака. Калың жыл. Олдуга эми иштей берет. Булчу алды аркасы жок, кудай кааласа. Алды аркасы жок. Калың жылкы экен. Ооба. Каймана аты айгарын ошондо, а? Ооба, каймана айгарын. Баягы сорумдарды тыткан деп аттың беле? Өтө. Ат багууда турат. Азыр багуудабы? Азыр мисалы жүгөн ам кокпой атат, ич бала кылбай атат, эми чаппайбыз, ака, ат чыгып. Ону көрөрмандар өзү турат. Палбаны келип текшерип ала берет ат. Палбаны менен келет. Көрүп текшерип ала берет. Атты көрүңүздөр. Сыны өтө баягындай териси калың, калың жылкы көрүнөт, жаныбар, кабактары. Канат жагын кара, ака, чапка аяктарын кара, машалла. Буга ким айтмакчы? Чатын тагыдан КамАЗ өтүп кетет го дейт го. Ошондой КамАЗ өтүп кетет. Эми айгарынын баасы айтылабы, баасы? Ака, айгарынын баасын айтам, ака. Жакшы нерсе эми неме? 5500 доллар. 5500 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Эми сүйлөшүүлөр болот. Кудай кааласа, кичине зарыкчылык болуп эле сатып атабыз. Биринчи номерде айгарым болду, туугандар. Бизден алыспаңыздар, айгарымды көрдүңүздөр. Жакса байланыша бересиздер. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Экинчи номерде мындай бир жакшы келишкен жоон жолпу, чоң бир сындуу өспүрүм чыгат экен. Эми мунун дагы маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Лайк басыңыздар, туугандар. Ар бир жигитке ушундай өспүрүмдөр насип кылсын. Аябай чоң, баягындай дерзкийин издегендерге. Кудурет, экинчи номерде ушул экен да, жаныбар. Ооба. Экинчи номерде ошол, ака. Өтө баягындай дерзкий, чоң, өтө Ооба, калың, кунан чоң бул, жылкы ака. экен, э? А, кунанбы жашы? Кунан, ака. Жашы кунан. Жашы кунан, кудай кааласа. Бою канча чыгат эми Ой, жаныбардын? ака, 1,75. 75. Ооба. Кудай кааласа. 75 өлчөп алат. Ооба, мындай күчтүү аттардан адыбам келе бербейт экен да. Өтө узун. Жакшы акелердин. Паровоз экен жаныбар, а? Анан муну Россиядан алып келген келди. Россиядан келгенби? Ростовдон. Алып келген келди, мен оған 1-2 ай болду, багып атамын, семиз ат. Азобу бул минилгенби? Жок, бир эки жолу минилген. Тарбия керек. Бир эки жолу минилген. Ооба. Тарбия керек. Ооба, тарбия керек. Туяктары таза. Үч туяк алып экен. Ооба, полный таптаза экен. Мына туяктары ham polvon tuyoq aka. Ана тоқалатып койдум, мүнөзү жобош деген. Бакубат деген, а? Ооба. Мына. Секин бастыр, мындай чаткаяктарын көрөлү. Жаныбар кайтарып эми. Көрүп турасыздар. Кличка коюлганбы? Ака, кличка аны барондогудай ат болсун деп барон деп койдум. Барондой ат болсун деп барон деп койдуң. Ооба. 75 өлчөп алат. 75 өлчөп алат. Жашына, ден соолугуна жооп бересиң. Жашына, ден соолугуна, тиштерин эми ачып көрсөтүп беребиз. Тишин ачып көрсөтүп коелу да. Барондун экинчи номердеги. Мына, ака. Мына тиштери. Мына кунан, 2 жаш. Мына. Токточу, мындай мына тартып коелу. Үстүлөрү да жаныбар диван окшойт, а? Ооба, ака. Кофе дамдап коюп, чай ичип отурат да. Узундугу паровоз экен. Ооба. Эми буга алган адам кичине тарбияны берип эме кылат. Тарбияны кылып, мени атсызда, Кудай кааласа, күчтүү нерсе болот иншалла. Эми бул мындай тегерет тартып коелу. Барондун баасы айтылабы буюрса? Барондун баасы айтылат, ака. Ака, алганыма карап коюп берем. Келгенине карап. Келгенине карап. 6,5 миң, ака. 6,5 миң. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр бар. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Мына экинчи номер дегени байкаңыздар. Бизден алыстабай туруңуздар. Барондун баасы айтылды, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Үчүнчү номердеги өспүрүм да чыгып калды. Өспүрүмдү байкаңыздар. Жакшы сындуу өспүрүм издегендер таксыр менен байланышасыздар. Өзүңүздөр көрүп турган өрт өспүрүм чыгат экен үчүнчү номерде. Кандай өспүрүм, породасы кандай? Таксырдан маалымат сурайбыз. Таксыр, үчүнчү номердеги ушул экен да жаныбар. Ооба. Мындай бир токтотсоң, өтө мүчөлүү, сындуу өспүрүм экен, а, жаныбар. Ооба, ака. Беш кашкабы, жаныбар? Беш кашка. Энчи тайла өзүчү. Энчиге келген эле. Энчиге келгенби? Каерден келген эми мун? Бул Омскидан келди, ака. Омскийден. Омскидан беш кашка өзү ямчы жаныбар. Токтотчу, мындай казыктарын, туяктарын тартайлы. Ооба. Бул эми өспүрүм деп калдык. Жашы кандай болду? Жаш, ака, мына жашына толду мына. 1 жаш. 1 жашар мына. Тай экен да жаныбар, Ай, а? Ооба. Токтотчу, эми мүчөлөрүн тартайлы. Туяктары таза, а? Туяктары жеп ичкени полный таптаза. Породасы Бою кандай? жакшы. Бою канча? Бою 1,50 плюс. 1,50 плюс. Ооба, 50 өлчөп алып. 50гө өлчөп алат алган адам. Ооба. Мындай мүчөлөрүн тартып коелу жакындатып. Буга кличка коюлган, коюлган эмеспи эми? Кличканы алган адам ниет кылып коюп алат. Ниет кылып коюп алат. Ооба. Анан могу Тени башына, жеп ичине жооп бересиң. Жооп беребиз. Орловский рысак деп келген, анан точно белгисиз. Рысак деп келген. Ооба. Үчүнчү номердеги өспүрүмдүн баасы канча эми рысактын? Ака, муну жөн эле кылып берем, 2000 доллар. 2000 доллар. Ооба. Эми номерлерди дагы айтып өтсөң, таксыр. 71 менен. +996 771 менен 77 30 30. 77 30 30 номерине байланышасыздар, туугандар. Таксыр, анда соодаңы берсин, биз чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар, туугандар. Кайсы бири жакса, байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.